Ерлан Исакбекович, 12-ші беренени ачыңыздарчы. Мамлекеттик мүлктү ким сатып ала албайт? Ачтыңызбы? Ошондо, так, биринчи пункттун кошулган жери да, жаңы кошумчалап жатасыздар. Кыргыз Республикасынын стратегиялык объекти болуп саналган мүлккө карата террористтик ишти каржылоого жана кылмыштуу кирешелерди легалдаштырууга, адалдоого каршы аракеттенүүчү чөрөсүндө Кыргыз Республикасындагы ыйгарым укуктуу мамлекеттик органы тарабынан түзүлгөн жогорку тобокелдиктеги өлкөлөрдүн тизмегине ылайык офшордук зоналардын субъектилери, ошондой эле уюштуруучулары жана катышуучулары офшордук зонанын субъекттери болуп саналган юридикалык жактар. Ушул пунктту кыскача жөнөкөй сөз менен түшүндүрүп бере аласыздарбы? Жөнөкөй сөз менен түшүндүргөндө бизде атайын фин разведка бар, каржы жана башка оборот жана башка. Ошолардын корутундусу маалыматтарын ким сатып ала албайт? Ошол мыйзамына көрө нормасына көргөзүлгөн тараптар ушул офшордук жана башка тиешеси болсо. Жок, сиз туура эмес түшүндүрүп берип атасыз азыр анда. Анда орусчасын ачкыла. Статья 12. Покупатель государственного имущества. Покупателями государственного имущества не могут быть субъекты офшорных зон, орусчасында четко и понятно написано. Субъекты офшорных зон, а также юридические лица, учредителями или участниками которых являются субъекты офшорных зон, согласно перечню высокорискованных стран, формируемому уполномоченным государственным органом Кыргызской Республики в сфере противодействия финансированию террористической деятельности, легализации, отмыванию преступных доходов в отношении имущества, являющегося стратегическим объектом Кыргызской Республики. Менин түшүнүгүмдө азыр коллегалар кыргызчасын окушту, бирок кыргызчасына чуть-чуть перевод мындай кыйла, мындай кызыктай перевод экен. А орусчасында четко написано, что кто не может покупать госимущество. Государственное имущество не могут купить участники офшорных зон только тех стран, которые, согласно перечню финансовой разведки, являются высокорискованными. А то есть остальные аферисты, которых еще не признали аферистами, значит, они могут купить? Поэтому вообще полный запрет. Никаких офшорных зон не должно быть. Никаких офшорных зон. Может, кто-то уже руки протирает и готовится приобрести Мегаком или другие наши объекты. Поэтому я вам советую, потому что пройдет время, и за это тоже будет нести ответственность. Вы в первую очередь. Уберите вот этот пункт, давайте, коллегалар макул болот деп ойлойм. Субъекты офшорных зон, а также юридические лица, учредителями или участниками которых являются субъекты офшорных зон. Точка. Никаких высокорискованных, не надо там углубляться. Потому что все, что закон не запрещает, то в нашей стране разрешено. Получается, аферистам с определенных стран нельзя, а другим аферистам вы разрешаете. Эльвира Жыргалбековна. Жок, азыр сиз билбейсиз да. Жо, Мирлан Исакбекович, а бул маселе деген сиз, вы как исполнительный орган, вы должны понимать, что то, что вы сейчас принесли, вы принесли запрет. Она звучит красиво. Аферисттерге сатылбаш керек деп. Могу мамлекеттерден, чоң рисктеги, ушу негизи ушу мамлекетте только деньги отмываются дегендерден нельзя. А что в других странах не отмываются деньги? ОССР, даже Кыргызстандагы, Казакстандагы, СНГнын бүттү чыккан выходистерди тап берип атпайбы? Улуу Британияда биздики Бакиев жүрөт Максим. Ал сатып алам десе каршы эмес болуп калабыз да биз. Башка өлкөлөрдө жүргөндөр, аферисттер бизде качкан президенттерибиз канча. Ошондой нерселерди токтош үчүн мен ойлойм тиги элибиздин ишенимин да жогорулап аталы да. Потому что могу нерсе, могу котормосу расмий түрдө массалык маалымат каражаттарына түшсө, бул ичүү болот. То есть конкретный запрет коятабыз, но остальным не запрещено деп жазып атасыз. Поэтому я вам очень настоятельно рекомендую, мен сунуш киргизем бул маттуу коллегалар, вообще никому никаких офшорлорду стратегиялык объектлерге киргизбеш керек. И тем более ылдый жакта жазылып турат. В отношении имущества, являющегося стратегическим объектом Кыргызской Республики. Это вопрос национальной безопасности. Урматтуу Данияр Ремекович, төрага. Ушул нерсени сунуш катары добушка коюп, мен коллегаларымда суранат элем, колдоп бериңиздер. Бул келечекте чоң риск, анан чоң ызычуу туудурта турган нерсе болуп калат да. Эльвира Жыргалбековна, рұқсатпы? Рұқсат, Данияр? Точно, конкретно, мына мен просто кыргызчасында мындай тегеретип
кыйла мындай адаштырып жазып турасыздар да, орысчасында четко субъект офшорных зон, запятая, а также юридические лица, учредителями или участниками которых является субъект офшорных зон, деп туруп эле, точканы койдуруп эле, никаких офшорлорду киргизбейли, пожалуйста. Мен ушул нерсени сунуштайм. Данияр Мекович, урматтуу коллегалар. Же болбосо, мисалы мен бул мыйзамга каршы беремин. Рахмат. Рахмат.